Давайте срочно маяка эменен подрядчикти бүгүндөн баштап жуманын аягына чейин маяк ретке келип калсын могу мектеп. Отказываюсь понимать да. Даже пристройка деп атын койгон күнү дагы он на такую сумму не выходит. Мына биягы, мына биягын болсо, как хотите, оставим все. Срочно порядок. Мына маяктарды кирип аткан могу бир эки эшикти алмаштырып койсун. Бияка кирип атканда могу зона уже мына башкача зона болсун. Бул эмне выход? Выход эмес да, туалет да бияк. Мурунку боюнча азыр азыр. Мурунку боюнча болгондо муну алып коюш эмне себеби кыйынбы? Иә. Аптайбыз, краскалап. Жок, эми аны эртең кылабыз, эртең кылабыз дебей, ар бир кылына турган ишти ыкчам кылгыла да. Бүгүндөн баштап мынакей футбольный полясын, маяктан эме благоустройствосун, газондорун баарын башталып, мага бүгүнкүдөн азыр эмени доп соглашение колдорду койдургула. Мындай болбойт. 10,5 миллионго татыктуу болгон иш болуш керек бияктачы. Азыр өзүңөргө ущерб болсо да, кандай болсо дагы, ошону чыгарыш керексиңер мага. Азыр чараларды көргүлө дагы, түнү менен жасап койгула да, бияк башкача өңгө алып. Мен өткөндө силерге замечание кылдым. Мына мен көрсөткөн нерселерин оңдоп турсаңар, калганы бар, калганда калтырып коюп турсаңар. Баскандарды мен ар бир келинип көрсөткөн нерсени эле кыла бересиңерби? Мына өзүңөр карап кылчу нерсесин кылбайсыңарбы? Көпчүлүккө чыдай турган эме оокат койбойсуңар. Буңар эмне? Силердин жанакы 3 900 000 деп атасыңар бул туалетке. 3 900 000дүн баасын чыгаргыла да. Мына мону сноско бергиле, кошкула суммасын. Бүгүн заключениясын, Улан Сагылбекович, чыгарып бергиле. Болду, ачкыла да, кишини койгула. Бүгүн заключение чыгаргыла. Болду, суу коштуңарбы кечени? Иә, иштеп атабы суу, кирип атабы? Мына аксам суу акпадыбы? Отургузмай бүгүн эле кишини. Азыр мына жумуш жок деп жүргөндөр канча, мына отурсун, ичинде отура турган жай бар экен.